Чырмалышкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы бар, батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага кыйшакта бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар, кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийген, кадыр баркын калкынын куруткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил. Уулуң дагы, кызың дагы жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың колу бутсуз мунжуга тоголок бир. Калдайгандын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкын чаңган, калкынын тилин чаңган кан болсо да кыргыздын баласы эмес. Жыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. 23-сентябрь мамлекеттик тил күнүңүздөр менен куттуктаймын. Кыргыз тили өнүгүп өсө берсин.